Дагы бир жолу ассаламу алейкум, жалпы биздин Аалам Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Мен сиздерге дагы бүгүн 2022-жылдын 30-октябрь күнү Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан чоң салам айтамын. Туугандар, бул чыгарылышта мен сиздерге жалаң мына жети орундуу семейный машиналарды көрсөтөйүн. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул чыгарылыш буюрса өтө кызыктуу болот. Жети орундуу унааларды көпчүлүк биздин катталуучулар сурайт, ошондуктан мен жети орундуу унааларды көрсөтүшкө аракет кылайын. Бул жерден мына ушул Тойота Эстима унаасын көрсөтөйүн, туугандар. Бул унаанын чыгарылган жылына келсек, 2002, объем 2,4 экен. Номерлерин көрүп алыңыздар. Азыр мен сиздерге толук баасын билип берейин. Ассаламу алейкум, таксыр, канча сурап атасыз машинаны? 700. Пробеги кандай? 328. 328, 700. Баасын, туугандар, уктуңуздар, өзүңүздөр келишип дагы сүйлөшөсүздөр. Пробегин дагы угуп алыңыздар, номерлерди көрдүңүздөр, өзүңүздөр келишип дагы сүйлөшө бересиздер. Мына ушундай. Алдыга карай жылабыз. Бул жерден мына ушул степ вагон унаасын көрсөтөйүнчү. Бул чыгарылыш жалаң, жогоруда айткандай, жети орундуу унаалар болот. Бул машинанын чыгарылган жылына келсек, 2005, объему 2. Номерлерин көрүп алыңыздар, туугандар. Газ, бензин дагы бар экен. Канча сурап туруп, билбейсизби? Ичин көрсөтүп коеюн. Арт жагы негизи машина жакшы абалда экен, туугандар. Баасыны, таксыр, канча сурап атасыз? 14. 14 000, а? Баасы 14 000 доллар. Мына ушундай. Үстүн да көрсөтүп коеюн. Үстү мына ушундай. Баасын уктуңуздар. Тур келе. Эми өзүңүздөр келишип дагы сүйлөшөсүздөр. Жети орун, анан келем мен. Бул жерден дагы мына ушул степти көрсөтөйүн, туугандар. Негизи билесиздер, бизде Ошто машинага бааларын жазышпайт, ошондуктан туура түшүнөсүздөр. Жалаң жети орундуу унаалар болгондугуна байланыштуу бир катарынан тартып өтүп кете берейин. Бул машинанын чыгарылган жылына келсек, 2005 экен, туугандар. Объем 2, номерлерин айтып коеюн: 0501 278 184 деген номер. Таксыр, сизденби? Канча сурап атасыз? 850 000, а? 850 000 сом экен. Мына ушундай баллондорду көрүп алыңыздар. Арт жагынан да көрсөтүп коеюн. Баасын уктуңуздар. Өзүңүздөр келишип дагы сүйлөшө бересиздер. Биз алдыга карай жылсак. Кайрылы ушул степ унаасы биринчи кузовунда. Бул жерден чыгарылган жылына келсек, туугандар, 2001 экен. Баасы болсо 600 000 сом. Ичи ачык болсо, ичини көрсөтө кетейин. Бисмилла дейбиз. Туугандар, ичини көрсөтүп коеюн. Арт жагы мына ушундай. Мына ушундай абалдагы унааны издеп жаткандар болсо, номерлерге чалып байланыша бересиздер. Үстү жагын да көрсөтүп коеюн. Мына көрдүңүздөр. Бул жака жылсак, бул жерден мына ушул степ вагонду көрсөтөйүнчү. Сары түстө. Ключ. Чыгарылган жылы 2001. Номерлерин көрсөтүп коеюн. Көрүп алыңыздар, өзүңүздөр келишип дагы сүйлөшө бересиздер. Анын жанында эле мына ушул Армениянын номеринде Альфард унаасы, чыгарылган жылы 2006, объем 3, номерлерин көрүп алыңыздар. Мынакей, туугандар. Мына ушундай куюлма дискалары менен. Дагы алдыга карай жылабыз. Мына ушул вишти көрсөтөйүн. Виш тууралуу маалымат беребиз азыр. Виштин, туугандар, азыр ээси ичинде экен. Чыгарылган жылы 2003. Объему 1.8 дейт. Баасы болсо 9000. Номерлерин көрдүңүздөр. Өзүнүн мына ушундай куюлма дискалары менен. Аалам кабар деген. Туугандар, көрдүңүздөр. Ээсине ойготпой эле коелу, уйкуда экен. Алдыга карай жылабыз. Мына ушул Одиссей тууралуу маалымат береличи. Чыгарылган жылы 99. Номерлерин көрсөтүп коеюн. Мына ушундай. Өзүңүздөр келишип, номерлердин баасыны убактыңыздар болсо чалып, сүйлөшүп, дагы баасын кененирээк билип ала бересиздер. Анын жанында эле, туугандар, негизи Toyota Estima'ны көбү сурашат. Мына ушу Estima боюнча маалымат берейинчи. Чыгарылган жылына келсек 2002. Мына ушундай номерлерин көрүп алыңыздар. 0228 93 50 95 деген номер. Азыр мен сиздерге баасын билип берейин. Ассаламу алейкум. Канча сурап атасыз, таксыр? 750. Пробеги кандай? Көрсөтүп койбойсузбу? Канча болуп калат? 53 000. 53 же 500бү? 500 000. Ооба. 500 000ден ашып тур, туугандар, негизгиси. Мына. Баасын уктуңуздар, өзүңүздөр келишип дагы сүйлөшө бересиздер. Бул жака жылсак, мен сиздерге мына ушул баасы бар унааларды көрсөтүшкө аракет кылайын. Каерде турат? Колумдан келишинче, туугандар. Бул жерден сиздерге мына ушул степти көрсөтөйүнчү. Канча сурап атыптыр, таксыр, билесизби? Чыгарылган жылы 2004. Договорный дейт, туугандар, номерлерин көрүп алыңыздар. Өзүңүздөр кененирээк дагы билип алсаңыздар болот. Ичин да көрсөтүп коеюн. Мынакей. Канча сурап атыптыр машинаны, билбейсиздерби? Жакшы. Мынакей, туугандар. Арт жагын да көрсөтүп коелу, машинаны ачып койду, ээси өзү көрүнбөйт. Баасын сурайын десем, алыстан ачып койду. Сизденби? Мынакей. Сыр кылып койду өзүнө. Өзүнүн да машинанын ээсин да көрсөтпөдүм. Алыстан туруп машинаны ачып койду. Баасын сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Чалып туруп өзүңүздөр сүйлөшө бересиздер. Алдыга карай жылсак, сиздерге мына ушул дагы виштердин ээлери бар. Шуну тартайынчы, туугандар. Ээси бар вишти. Мына ушул виш боюнча дагы кыскача маалымат бере кетейин, туугандар. Чыгарылган жылы 2003 экен. Номерлерин көрүп алыңыздар. Өзүңүздөр дагы келишип сүйлөшө бересиздер. Ичин да көрсөтө кетейин, эми машина ачык экен. Мына ушундай. Машина канча сурап тур, билесизби? Баасы канча экен, билесизби? 750? Мынакей, туугандар, 750 000 сом экен баасы. Куюлма дискалар менен. Анын жанында эле. Азыр бир минут. Мына ушул кара түстөгү Стрим унаасын көрсөтөйүн. Левый руль, чыгарылган жылы 2002, объем 2,5 экен, туугандар. Номерлерин көрүп алыңыздар. Таксыр, сизденби бияк? Ичин бир көрсөтө кетейин. Сизденби, таксыр? Ээси жок окшойт дейт. Арты мына ушундай чехолдор менен кийгизип коюптур, туугандар. Бул жерден электропакет. Ушундай көрсөтө. Мынакей. Көрдүңүздөр. Баасыны өзүңүздөр чалып билесиздер эми, туугандар, баасы жазылып атыптыр. Туугандар, мен сиздерге мына ушул кара түстөгү бул машинаны билесиздер. Эстима боюнча маалымат берейинчи. Кара түстөгү Эстиманын чыгарылган жылына келсек, чыгарылган жылы 2003 экен. Пробеги, туугандар, көрүп алыңыздар, 169 375 дейт. Объему мына ушундай, номерлерин көрүп алыңыздар жакшылап. Азыр мен сиздерге баасын кененирээк билип берейин. Сиз ачып туруп. Ассаламу алейкум. Канча сурап атасыз, таксыр? 18. Канча? Пробегин бир көрсөтүп койбойсузбу? Канча өзү? 70. 170, ооба. Кечиресиздер, мен пробегин көрсөтүпмүн, туугандар. 11 800 дейт баасына. Мына ушундай. Үстүнөн көрсөттүм. Көрдүңүздөр, баасын уктуңуздар, өзүңүздөр дагы келишип сүйлөшө бересиздер. Алда карай жылабыз. Бул жерден мен мына ушул кайра эле эстимага келейин. Мына ушул сары түстө. Бул машинанын чыгарылган жылы 2002, номерлерин айтып коеюн. Газы дагы бар экен, туугандар. Номерлер белгилүү. Ичин көрсөтө кетейин. Ичи мына ушундай. Арт жагы болсо мына ушундай. Чехолдор менен кийгизип коюптур. Таксыр, канча сурап атыптыр баасын билбейсизби? Бул баасы канча экенин билбейсизби? Азыр кетип калды сени ушул жерде. Мынакей, туугандар. Өзүңүздөр кененирээк дагы сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мына ушундай куюлма дискалар менен. Алдыга карай дагы жылсак. Мына ушул Аалам кабар деген. Мына ушул степти көрсөтөйүн, туугандар. Ушундай степти издеп жүргөндөр дагы негизи көп экен. Бул стептин чыгарылган жылына келсек, 2006, объему мына ушундай. Номерлерин көрүп алыңыздар. Канча сурап атыр билесизби? Ключ экен. Мынакей. Жогоруда айткандай, бизде Ошто негизи мына ушундай баасы жазылбайт, туугандар. Негизи мына ушундай куюлма дискалар менен. Туугандар, сиздерге баасы бар мыналарды көрсөтүшкө аракет кылам. Туугандар, Стрим боюнча маалымат береличи. Бул машинанын чыгарылган жылы 2001 экен. Баасы болсо 530 000. Номерлер 0700 менен 86 41 60 деген номер. Объему 1,7 экен. Мынакей. Дөңгөлөктөрү мына ушундай. Ичин көрсөтүп коеюн. Ичи мына ушундай. Көрдүңүздөр, баасын уктуңуздар, номерлерин да көрсөттүм. Өзүңүздөр эми келишип сүйлөшө бересиздер. Сиздерге бул жерден бир степ вагон унаасын көрсөтөйүн. Анан Ушул степ вагон кызыл түстө экен, туугандар, кызыл түстө. Ичин бир көрсөтө кетейинчи. Азыр сиздерге машина тууралуу толук маалымат беребиз. Ассаламу алейкум, таксыр, канча сурап атасыз? 800 000. Пробеги кандай, өзүңүз көрсөтүп? 499 000. 499 000, э? 100, 100. А, 199бу? Жакшы, 199 000 дейт, туугандар. Чыгарылган жылы 2002. Номерлерин көрсөтүп коеюн, көрүп алыңыздар, өзүңүздөр келишип, дагы сүйлөшө бересиздер. Мына ушундай, туугандар. Мына ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Буюрса, сиздерге дагы кызмат кыла беребиз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Биздин каналга катталбасаңыз, катталып коюңуздар. Буюрса, сиздерге ар базар күнү колубуздан келишинче кызматты кыла беребиз. Ушундай.